Бүгүн, кудай буюрса, жогорку лиганын жарым финалдык оюндары бир акырындап келип атат. Вот 500 сомдон 3тө башталат, буюрса. «Шахтер», «Достук». Өзүнүн жардамчы капталган менен биргеликте оюнду баштап алды. Эми мына эки командага келген демөөрчүнүн ысымын биринчи айтып коеюн. Кайсыл команда салса, айырмасы жок. Кайсыл команда биринчи салымын салса, Карим ажекеден 100 доллар кетти, көрөрмандар. «Достук» салабы, «Шахтер» салабы, айырмасы жок. Так, эми «Шахтер» командасы көтөрдү. 10-катар санындагы Акылбек уулу Келдибек, Келдиш палыбан көтөрдү. Келдиш, салым салсаң, Эрлан досуңан 100 доллар келди сага. Ой, баракелде! Блин. Түз эле чабуулду көздөй чыгуунун аракетин көрүп аткан Кубатай. Эми гана Исхакты издеп тапты. А, Ниязов Манас. Ниязов Манас. Такымдан чыгарды. Тайказан. Эсеп 8-4, 11. Оюн алдында бизге Алла мына айтып кеткендей эле, Алла каалады, тек келдиңер. Элхамдулиллах роббил аламин, салату вассаламу ала сейидина Мухаммад ва аля асхаби ажмаин. Эй, кереметтүү Аллахым, кыйын азабында. Сууну ким алат? Төлөбеков Эрлан чабуулду көздөй баратат «Ынтымак» командасы. Азия аргымагы менен ойнотуп аткан Майрамбек өткөзүп берди. Ал эми Майрамбек барды. Ыргытылган теке. Салым 1-0, биринчи минута. Чабуулда. Минген аргымагы Азия. Ади. Ассаламу алейкум. Жетекчилер. Ассаламу алейкум. Бияка Дамайке. Кутбек аке, финалга чыгышыңыздар менен. Рахмат. Буюрса, эртең финал Айтматов «Бакай ата» командасы менен, иншалла. Ошол эл көп, оюн сонун болуп атат. «Ынтымак» командасы жеңишке жетти. 5-10 эсебинде «Ынтымак» командасы финалга чыкты. Мыкты оюнду, кудай буюрса, жалпы көрөрмандар силерге тартууламакчы. Көрөрмандар, баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Келгиле, командалар, батага. Дегени бери алып келип койгула. Келиңдер, балбандар, келгиле. Өтө бери ушунча келген көрөрмандардын бийиңиздин жүрөгүнүн түнөп тапкан мыкты оюн. Келиңиздер, балбандар, келгиле. Өтө бери ушунча келген көрөрмандардын бийирин кызытып, жүрөгүнүн түнөк тапкан мыкты оюн тартуулап бердиңер. Омин. Ат жалы жеңил болсун. Ат үстүндө аман болгула, урматтуу балбандар. Кыргыз эли. Сүйүнүчтө чек жок. Эми мен утаарымды билгем. Баягы убакыт деген убакыт, тажрыйба деген тажрыйба да. Намысты жаман команда дебейм, жакшы, кыйын, алар дагы молодецтер, бирок «Ынтымак» деген «Ынтымак» да. Утушубуз куттуу болсун. Мен өзүм уткандай эле жаман сүйүнүп атам. Кудайым буюрса, финалда дагы утабыз. «Намыс» командасынын жетекчиси Максат агабыз. Максат ага, жалпы Президенттин кубогу, бул оюн «Намыс» командасы үчүн кандай болуп атат? Ойдогудай болуп атабы? Жетекчи катарында сиз кандай көрүп атасыз? Айрым кемчиликтери болуп атабы, балдардын жетпегендери же ашыкчалары дегендей? Салам алейкум, урматтуу кыргыз элим! Эми Намыс командасы бир айдан бери даярданып атабыз, колдон келген аракеттерибизди кылып атабыз. Калган эми Алладан. Эми бүгүн дагы оюн болот, могу полуфиналга чыктык. Эң баягы күчтүү чемпион командага Ынтымак менен чыгып атабыз. Мына азыр оюн алдында турабыз. А так даярдыгыбыз, кудайга шүгүр, жакшы. Аргымактар, балдар ойдогудай эле болду? Ойдогудай эле болуп атат, кудай буюрса, жакшы. Аттарыңыздар кандай болуп атат? Аттар деле жакшы, кудайга шүгүр. Эми Теңир тоодон, Нарындан чыккан Намыс командасы акыркы жылдары Нарын облусунун атынан өтө жакшы ийгиликтерди, көрсөткүчтөрдү көрсөтүп атат да. Бир ошо сиздердин жетекчиликтин, сиздердин жааматыңыздардын артынан ушул Нарын облусунда бул көк бөрүдө бир өтө чоң тарых десек болот да, туурабы? Туура. Эми мурун өзүңөр билгендей, Нарында ар бир райондон бирден команда келчү. Анан 2022-жылы ушу мен баягы көк бөрү Нарын областына президент болуп келгенде беш районду бириктирип, беш команданы бириктирип, бир ошо сборный команда түзүп, атын Намыс деп коюп, ошо 22-жылдан бери ойноп келатабыз. Алдыда көп ар кандай нерселер болуп, утуш болду, утулуу болду дегендей, ошо уже балдар бышып калышты. Былтыр мына ноорузда биринчи лиганы бүт утуп, ошол жерде чемпион болуп, высший лигага чыкканбыз. Ошондон бери даярданып атабыз. Эми команда түзүп алдыңыздар, күч алып алдыңыздар. Эми бул составды жаңылап туруш керек, толуктап туруш керек. Федерация эми айыл өкмөттөр арасында же муундар арасында оюндарды өткөрөсүздөрбү эми? Ооба, эми азыр мына эми баягы уже төрттүн бирине кирип калдык да. Эми азыр деген өзүң айткандай, Нарын ичинде көп көп оюндарды өткөрөбүз. Анын ичинде жанагы поколение, муундар арасында өтөт, айылдардын арасында өтөт. Өзүбүздүн дагы оюндарды көбүрөөк өткөрүш керек экен. Мыкты балдарды чыгарасыздар, э? Балдарды, аттарды дагы кошуп чыгарганга аракет кылабыз. Ишиңиздерге ийгилик, оюнда жеңил өтсүн. Сага да өзгөчө чоң рахмат айта кетсе болот жерден. Аттан команда эми баары биринин артынан туруп, могу жигиттердин баары, ошо командасынын баардыгына буюрса сыймыктанабыз. Келем, ага. Манас парель күтүп атат. Оң жак входдон киргенде эле мына команданын шарфтары бар. Ушул жерге келип, ушул жерден ала берсеңер болот.